Финляндиянын бийлиги Орусия менен чектешкен чек араны жаап салганына байланыштуу Сириядан жана Ауганстандан келген бир канча кишилер чек ара талаасында калып кетишти. Ал жерде азыркы тапта абанын температурасы -20 градус, көпчүлүгү унааларда түнөп, аргасыз күн өткөрүп жатышат. 26-27 декабрь күнү Саала чек ара пункту тарабынан болгону 10 гана киши өткөрүлгөн. Алар качкын макамын сурап башпайник табууга келгендер. Ички иштер министрлигинин маалыматына ылайык, акыркы саналуу күндөрдө жаңы жылга чейин Финляндияга 35 000 ашуун мигрант келери күтүлүүдө. Бельгиянын күч түзүмдөрү Брюссельде куралдуу кол салууларды уюштурууга камынып жаткан 2 кишини колго түшүрүштү. Полициянын билдирүүсүндө аларга элдик кошуун тарабынан алдыдагы Рождество майрамдарына карата чабуул даярдалып жаткандыгы тууралуу кабар келип түшкөн. Мындай билдирүүдөн кийин тартип сакчылары белгиленген жайларда рейд өткөрүп, 2 киши кармалды, учурда тергөө жүргүзүлүүдө. Мексикада Калима вулканы кайра жанданды. Адистердин байкоосунда өткөн суткада жанартоодон күл атып чыкканы аныкталган. Андан 1.5 саат газ чыгып, 2 чакырым бийиктикке чейинки күл чачырап турган. Калима вулканы акыркы жолу сентябрь айында кыймылга келген болчу. Учурда жанартоо адистер тарабынан көзөмөлгө алынып, тургундар үчүн азырынча кооп жаралбаганын айтышат.